Саламатсыздарбы, кыргыз элим, Чолпон ата, айрыкча Боз Тери айылынын тургундары. Ушул видеону мен аябай өкүнүч менен тартып жатам. Аргасыз болгондуктан тартып жатам. Силерге мындай кичине бир өкүнүчтүү кайрылуум бар. Мен өзүм 20 жылдан бери туризм тармагында эмгек кылам. 10 жыл болду могу Золотые пески аттуу пансионаттын ичинде иштегениме 10 жыл болду. Анан бизде азыр мындай көйгөй болуп атат. Өзбекстандан эс алуучулар келет. Анан бирок алар өзлөрү экскурсияларды, турларды өзлөрү жасашат. Анысы аз келгенсип биздин клиенттерибизди тартып кетишет. Ушул нерсе аябай мени өкүндүрүп атат. Мен ушул сезонду кыш бою күтөм. Анан азыр эле жумушка келсем, менин клиенттеримди ушул Бабур аттуу өзбек жараны мен клиенттеримди уже канчанчы жолу өзүнүн экскурсияларына алып кетип калыптыр. Мен быйыл сезонум да баштала элек. Негизи Россиядан көп эс алуучулар келчү, Россиядан көп эс алуучуларды тозуп, бияктан экскурсияларды көрсөтүп иштөөчүмүн. Быйыл тилекке каршы алар да пока азыр жок. Азыр эмне кыларымды билбей отурам. Быйыл 3 жыл болчу. Быйыл 3 жыл болду. Ушу Өзбекстандан келген жарандар ушинтип биздин экскурсияга кишилерибизди тартып кетип аткандарына уже 3 жыл болду да булар иштеп атканына биякта. Мурда антип алып кетчү эмес. Казакстанга деле барсаңар, Өзбекстанга деле барсаңар экскурсияны ошол жердин жарандары, ошол жердин тургунчулары жасайт да негизичи. Эми сиздер айтып коюңуздар, ушул нерсе туурабы? Биз өзүбүздүн мындайча айтканда жемибизди жедирип коюп атабыз. Туризм болгондон кийин Ысык көлдө ушул кичинекей бир сезон 2-3 эле ай болот. Эмнеге биздин эс алуучуларды, эми булар алып келип атат, ошондон акча жасап атышат, акча таап атышат. Бирок эмнеге бияктан биздин жакшы кооз жерлерибизге ташыш керек буларчы? Эмнеге булар ташыш керек? Биз өзүбүз ташып, биз өзүбүз көрсөтүшүбүз керек да. Мен уже мындай эмне деримди да билбей калдым. Алар мен канча жолу уруштум, айттым, бирок түшүнүшпөйт. Укам баскы сенчу. Мен укам баскы он үчүн акча таппай атабыз. Эшикте чуркап жүрсүнчү бул дагы. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында силерден жардам сурап кайрылган элем. Уулум Мухаммад 5 жашта, азыр баса албайт. Ошо жол кырсыгынан улам ушундай абалга түшүп калган. Мындан алдын 3 жол операция болгон башына. Азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Силерден суранарым, ушу баламдын операциясына жардам берип кетиңиздерди өтүнөм. Берген жардамыңыздарды алып атабыз. Аллах разы болсун баарыңыздардан. Көптү көрсө көл болот дейт. Ушу балам басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Балам да бутуна туруп, өз алдынча мектепке барып, өз алдынча ойношун каалайм. Мен баламды көрүп жүрөгүм ооруйт. Бизге азыркы учурда $45,000 акча каражаты керектөлүүдө. Бизде андай сумма жоктугунан улам аргасыздан кайрымдуу кыргыз эли менен жардам сурап кайрылып жатам. Бизге кайрымдуулук кылам деген инсандарга өзүмдүн атымда Мбанк ачылган. 3197 кымбат К деп чыгат. Ошо Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк 3097 Нурбек деп чыгат. Ал дагы өзүмө караштуу. Аллах таалам баарыңыздардан разы болсун. Берген жардамыңыздарды алып жатабыз. Тинькофф жок. Кыргыз элим, эми ушуга окшоп, могу Албан элине окшоп, өзүбүз жалдырап туруп калабыз го. Чолпон ата да
Мариот деген туристтик комплексти түзүүгө багытталган. Долбоордун алкагында 33 вилла жана 120 бөлмөдөн турган Мариот мейманканасы курулат. Мариот бул деген дүйнөдө эң мыкты америкалыктардын компаниясына берди. Кубат өзү жүрөт. Туризм деп бүт жердин баарын шакылдатып берип атат. Кыргыздын өзүнө жер тамсалганга биз уже мындан ары жер бербейбиз. Айыл өкмөттөр, акимдер, мэрлерге мен айтып болду бербейм деп койду. Ал эми чет элдиктерге Чет элдик жарандарга биз 49 жылга ижарага беребиз. Аукцион ачык өтөт. Ошо биздин жарандарыбызга кошулуп эле алар аукционго катышса болот. Бул бар да. Чет элдиктерге 49 жыл жыргалаңдан. Жыргалаң деген эмне деген жери? Мондайда. Садыр Жапаров өзү жана Кытайда эшитип жүрөт. Ошону. Миллиардер экен да. Анан элестетпе бизде кайсы кыргыз миллиардер бар ошол тиги аукционго бирдей катышат турган. Биякта миллиардерлердин жанагы шейх немелер келет деп атат. Ошолордун баары ошол аукционго 16-18-инде өтөт деп атат. Ошол жака келет да жердин баарын шакылдатып сатып алат, болду. О жыл деген бүгүн төрөлгөн бала 49 жылдан. Ал 49 жыл эмне? Ошолор жана чет элдиктердин эшигин жаап, маштесине келгенде минтип отургузуп, ошентип малай болуп, малайлык айдап атабы. Өзү бир убакта инвесторлорго бермейлүү Кыргызстанды башкаргыла деп. Болбойт мындай, талатып тонотпа. Мамлекет эле калды сата элек. Мен 40 күндөн бери какшап атам. Булар элди, мисалы мен дагы элмин. Элдин ичинде мен Кыргыз Республикасынын жаранын элди көзгө илбей, май басып мыйзамсыз жооп берип атышат. Официалдуу экология министрлиги ошо F1 боюнча мага бүт мыйзамсыз жооп берди. 16 июнда пресс-конференцияда экологиялык экспертиза чыкты деп атат. 10 июнда мага айтып атат экологиялык экспертиза 6 күндө экологиялык экспертиза жүрбөйт. 19 апрелге чейин жүрүш керек болчу. Экология экспертиза чыкканга чейин Маматалиев какшап атат. 28 майда 14 күн мурун какшап атат. Министр МВД какшап атат. Экологияга зыян эмес деп. Экспертиза деген билесиңер да, кыргыз элин түшүнөсүңөр. Экспертизанын жыйынтыгы чыга элек жатып, тигилер экологияга зыян эмес деп какшап жүрүшкөн. Экология экспертизасын эмне болду? Ошол лаборатория экология министринин лабораториясынын башчысы камалып атат го. Туура эмес жыйынтык берген үчүн. Түрмөгө кетти го. Анан кантип ушул бийликке ушундай чиновниктер менен ушундайларга кантип чет элдиктерди киргизгенге ошолордун бизнесине ишенебиз? Алар мына могу Албаниянын эле кебетесин кийгизет, забордон тартат, эл бирөө да ошентип монтип көздү жалдыратып эле калат. 49 жыл деген бул жарым кылым. Кыргыз элим ойлонолуп, петицияга кол койгула. Ушул петиция дегенди азыр жакшы түшүнүп алсаңар, бул петиция бекер. Акча деген астына жок дегенди басасыңар, электрондук дарекке автоматтык түрдө тастыктама келет. Болду, бул петиция 100 миңге жетсек, миллионго жетсек, кайсы президент келсе дагы шок болот да.